İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolo Taştanbegul aytıp berem, salamatsızdarbı. Körsötüүбүздү yolduk telefonuңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Sekelekti zordukdagan шектүүнү судья бошотуп жибергенби? Жогорку сот жооп берди. Кыргызстандын жогорку соту парламент депутаты Айсулуу Мамашеванын секелекти зордуктаган адамдын соттоо акталышы тууралуу билдирүүсүнө жооп берди. Маалыматка караганда бул кылмыш иши боюнча айыпталуучу үй камагында. Окуя боюнча иликтөө аяктагандан кийин иш сотко өткөн. Бишкектин 1-май райондук соту кылмыштын курамы жок деген негизде шектүүнү актаган. Кийинчерээк Бишкек шаардык соту бул өкүмдү күчүндө калтырган. Азыр прокуратуранын кассациялык арызынын негизинде кылмыш иши жогорку соттун өндүрүшүндө экенин жана каралып жатканы белгилүү болду. Депутат Айсулуу Мамашева 4-июндагы сессияда 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулу Бишкек Парк соода борборунун даратканасында 13 жаштагы секелекти зордуктоо үчүн шек саналган 22 жаштагы жаранды актап койгонун айтып чыккан. Экспертизанын жыйынтыгы болгонуна карабай шектүүнү актап коюшту. 22 жаштагы бул адам мурда балдар лагеринде иштегенде да зордуктоо фактысы катталган. Бирок ал эркиндикте жүрөт. Прокурорлор жаш кыздын укугун коргой алышкан эмес. Зордукчулар түрмөдө отурушу керек эле. Мамашева жогорку сотту бул ишти карап, акыйкат чечим чыгарууга чакырган деп жазат Азаттык чекит кейжи сайты. Прокурор Сапар Исаковты 20 жылга эркинен ажыратууну суранды. Прокурор экс-премьер-министр Сапар Исаковты Тарых музейин жана Чолпон Атадагы ипподромду оңдоо иштериндеги коррупциялык иштери боюнча күнөлүү деп таап, 20 жылга эркинен ажыратууну суранды. Бул тууралуу бүгүн 1-май райондук сотунда Тарых музейинин жана Чолпон Атадагы ипподромду оңдоо боюнча козголгон кылмыш ишин кароо учурунда айтылды. Маалыматка ылайык Сапар Исаковдун күнөөсү толугу менен далилденди жана мамлекеттик айыптоочу Сапар Исаковду коррупция 319-чу берене айыбы менен айыптап 20 жылга эркинен ажыратып, үй мүлкүн конфискациялап 247 миллион сом айып салууну суранды. 20 жылдык мөөнөт Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо ишинде Сапар Исаковдун соттолгон учурунда камтыйт. Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо иши боюнча сот Сапар Исаковду 15 жылга эркинен ажыраткан. Белгилей кетсек, башкы прокуратура Тарых музейин оңдоодо мамлекетке 307 миллион 650 миң сом зыян келтирилген деп айткан деп жазат Фабула чекит кейжи сайты. Бул жолу элге саясий эрк керек. Бекборбиев экс-депутаттарды таптакыр кубалап салуу керек дейт. Белгилүү ырчы обончу Бекборбиев элди шайлоодо ушул парламенттин дегеле мурдагы экс-депутаттарды жолотпоого чакырды. Бул тууралуу ал социалдык баракчасына жазып чыкты. Анын жазгандары толугу менен төмөндө. Урматтуу шайлоочулар, келе жаткан шайлоо келечекти чечүүчү шайлоо. Мурдагы өлкөнү тоногон кылмыштуу мыйзамдар менен мамлекетти сазга батырган депутаттардан арылалы. Ушул парламенттен дегеле мурдагы экс-депутаттарды жолотпогула. Анткени жаңы парламентке 70-80% мурдагылар келгени турат. Экинчи, үчүнчү же төртүнчү созовтун депутаты болуп келатам дегендерди таптакыр кубалаш керек. Ошолордун айынан өлкө белчесине чейин карызга батты, мүнкүрөдү. Түшүнөм, бирөөсү бирөөнө тууган жердеш же дос, балким сиздин начальнигиңиз. Жекеде олдур-чолдур сүйлөп койгону жагышы мүмкүн. Ага карабаш керек. Эгерде дагы деле биз адаттагыдай шайлоо өткөрсөк, бизде дагы деле жетелек болот. Анда сооп чала болот. Өкмөткө же президентке саясий эрк керек деп калабыз, а бул жолу элге шайлоочуга саясий эрк керек болуп калды. Кол сөзгө, акчага, убадага, айылга салып берген көпүрөгө, жолго алданбагыла. Эгер эл үчүн күйгөн азаматтар болсо, жерине, уруусуна керек болсо, улутуна карабай шайлагыла. Жетишет. Өзгө болгуча өзүбүздүн бала болсун дей берип итке минип калдык. Көздү ачып, жүрөктү ачып, туура тандоо кыла турган кезге жеттик. Азыртадан ойлон замандаш деп жазган Бек Борбиев. Абдыраимов бийликке болгон нааразычылыгын ачыктай баштады. Борбордук шайлоо комиссиясынын экс-төрагасы Чүй облусунун белгилүү губернаторлорунун бири болгон Туйгуналы Абдыраимов журналист Сартпаев менен болгон маегинде бийликти катуу сындап, келечегин да баса белгилеп кетти.
Бул бийликтин жолу катуу болуп калды. Мамлекеттин келечеги коркунучта. Андыктан КСДП-нын эски таза карапайым мүчөлөрүн бириктирип, ошого катар тилектештердин да башын кошуп, күздөгү парламенттик шайлоого барам. Оппозицияга кеттим деп кесе жооп берди. Демек КСДП-нын партиясынын катарында шайлоого даярдык көрсө, анда бийликке болгон нааразычылыгы бардыр деп жазат Компресс сайты. Шайлоо босогосу боюнча мыйзам долбоору экинчи окууда колдоо тапты. Жогорку кеңештин депутаттары 4 июндагы сессиясында президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзам долбооруна сунушталган өзгөртүүлөрдү экинчи окууда колдоп, добуш берүүгө жиберди. Долбоорго ылайык парламенттик шайлоонун босогосу 9%дан 7%га төмөндөшү керек. Ал эми шайлоо күрөөсү 5 миллион сом бойдон калат. Депутаттар бул жолу суроо берип, талкуу жаралган жок. Мыйзам долбоору добуш берүүгө токтоосуз жөнөтүлдү. Жыйынтыгында 104 депутат макул деген добуш берип, эч ким каршы болгон жок. Буга чейин 14 майда мыйзам долбоору тармактык комитетте, андан кийин сессияда биринчи окуудан өткөн. Эскерте кетсек, 2010 жылы шайлоо босогосу 5%, 2015 жылы 7% түзгөн. Андан соң 2017 жылда киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык 9% чек коюу үстүбүздөгү жылдын январынан тартып күчүнө кирген. Кийинки парламенттик шайлоо 4 октябрда болоору айтылган. 4 июндагы сессияда КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев коронавирус пандемиясына байланыштуу парламенттик шайлоону жылдырууну же үгүт иштерин форматын өзгөртүүнү сунуш кылды. 5 июнда Кыргызстандагы саясатчылар Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев, Рыскелди Момбеков, Жанар Акаевтер парламенттик шайлоого катышуу үчүн бириккендиктери тууралуу билдиришти. Депутат Рыскелди Момбеков ынтымак үчүн биригип жатабыз десе, Жанар Акаев таза ичип жебеген. Тескерисинче кустура тургандардын башы бирикти деп эсептейт. Ал эми мурдагы өкмөт башчы Темир Сариев алдыда жаштардын күчү менен билимин жана такшалып калган саясатчылардын тажрыйбасын колдонуша турганын айтты деп жазат Арба Чекит КЖ сайты. Бала бакчада кол салуудан улам балдар жабыркады. 4 июнда Кытайдын түштүгүндө бала бакчага кол салуудан улам кеминде 39 киши бычактан жаракат алды. Бул тууралуу Кытайдын мамлекеттик маалымат каражаттары кабарлашты. Окуя болгон Чуанси, Чуан автоном облусунун бийлиги бакчанын 37 тарбиялануучусу жана 2 кызматкери түрдүү жаракаттарды алганын, алардын көбү 6 жашка чыга элек балдар экенин билдирди. Маалыматка караганда кол салууга бакчанын 50 жаштагы кароолчусу шектелип кармалды. Мамлекеттик SSTV телеканалы 40 киши жарадар болгонун, бир баланын бакчанын директору менен дагы бир кароолчунун абалы оор экенин кабарлады. Кытайда бычак менен мектепке бала бакчаларга кол салган учурлар буга чейин да катталган жана кылмышка барган адамдардын көбү акыл эси жайында эмес экени маалымдалган деп жазат Компромисс Чекит КЖ сайты. Дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 6,530,067 адамга жетти. Бул тууралуу Джон Хопкинс университетинин атайын жүргүзгөн эсебинде көрсөтүлгөн. Ага ылайык дүйнөдө илдеттен 2,820,488 адам айыкса, 386,392 жаран каза болгон. Коронавирусту эң көп АКШ-да 1,851,520, Бразилияда 584,016, Россияда 440,538, Улуу Британияда 281,270, Испанияда 240,326, Италияда 233,836, Индияда 217,965, Францияда 188,802, Германияда 184,047, Перуда 178,914 жана Түркияда 166,422 адам жуктурган. Ушул күндөрү Азиянын 20 ашык өлкөсүн жана Африканы чегиртке каптады. Тажикстандын эң ири дыйканчылык аймагы болгон Хатлон облусундагы дыйкандар чегирткенин айынан ири зыянга учурап жатышат. Түркменистандын 35,000 гектар аянттагы эгини чегирткеге жем болду. Өзбекстан чегирткеге каршы күрөшкө ондогон техникалык каражаттарды жумшады деп жазат Азаттык Чекит орг сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган элден элге долбоору кеңейүүдө аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Эже моом, эмне болгонун айтсаң?
Бул элден элге бекер нан деген акция. Сен да алтырсаң болот мына. Аа, бизге ошо 2 нан келди, бүгүн 1 нан каршы деп алды. Күндө алтырсаң болот. Күндө 2ден алтырсаң деле болот, балдарын көрүп атпайсың эми. Аа, жакшы экен анда, рахмат э. Дүйнөлүк пандемиянын таасиринен жабыркап, бир сындырым нанга жетпей калган үй бүлөлөр көп болду. Өзгөчө жаңы конуштарда бул маселе өтө курч экенин сезилди. Өз көйгөйлөрү менен алып урушуп, жардамсыз калган үй бүлөлөргө жардам берүү үчүн жаш ишкерлер биргелешип, элге бекер нан таратуу идеясын ойлоп тапкан. Бир кап ундан тараткандардан айырмаланып, алардын жардамы көбүрөөк үй бүлөнү камтыган. Биз ал бир каптан 130 нан чыгып да. 130 нан ар бир үй бүлөгө 2ден таратканда деле бир 60-70 үй бүлөгө таратып аттык да. Магазиндер менен сүйлөштүк. Магазиндердин өздөрүнүн кардарларын, клиенттерин жакшы билишет. Кимдин колунда бар, ким квартирада жашайт, кимдин канча баласы бар дегендей. Анан ошолор магазиндер менен суранып, алар менен сүйлөшүп, алар менен биргеликте алар бизге жардам беришип, ушундай жашынакай корзиналарды жасап койдук дагы. Башка жаңы конуштардан дагы колдоп биздин аймакка дагы таратабы, биз дагы жардам берет деген ыктыярчылар көбөйдү. Бара-бара алардын идеясын колдогон адамдар көбөйүп, Бишкек шаарындагы 20 конушка жана Чүй областындагы 4 шаарга жайылтылган. Жалпысына 75 миңден ашуунан таратылган. Бирок ыйык Рамазан айы аяктаган соң алардын долбоору да токтогон. Жаш ишкерлер баштаган саамалыкты эл өзү колго алып улантып кеткен. Анда биз дагы жардам берели, мен күндө эле бул жактан кирип соода кылып турам, бүгүн 4 алдым. Эркин анда менин атыма салып коеюн. Ооба, мейли, анда жакшы болот. Муктаждар көп беги? Муктаждар азынча көп болуп атат. Мен да 2 нан салып коеюн, 4 беңиз. Ал эми ыктыярдуу жардам берүүгө көнүп калган ишкерлер дагы башка долбоорлорду ишке ашырууга белсенди. Баягы биринчисинде балык берсек, экинчисинде баягы кайырмак бергенге бир түрткү себепкерлерден болсок деп ойлонуп жүрдүк. Анан бир күнү кечинде кетип баратып эле велосипед менен ойго быйыл жарамазан айткан киши жок деп ойго эске түшүп кетти да. Мектептин долбооруна баягы марафон катары жарамазанды колдонуп Курал Чокоев досубуз менен андан суранып биз баягы элден элгенин уюштуруучулары депутаттардыкына барып жарамазан айтып башташты балдар. Ошол жактан чогулган акчага Кудай буюрса күзүндө бир 2 мектеп ачсак деген оюбуз бар. Ак жар конушуна анан ошо алтын казыкка жака деп атабыз. Кылыч Исмамбетов. Жарамазандан түшкөн каражатка контейнерден көчмө мектеп уюштуруу пландалууда. Ал мектептерде англис, орус тилдери жана финансылык сабаттуулук сабактары өтүлөт. Ал сабактарга 6 жаштан өткөндөрдүн баары катыша алат. Биз ойлондук да. Россия барат, зарубежге барса эле кара күч болуп калат, тил билбегендиктен депчи. Анан тил кичине билип калса, баягы зарплатасы 30 000 рубль болсо 60 000 рублга чыгат экен. Жылуу жерде иштейт экен, ден соолугуна кичине көп зыян келбейт экен деп. Англискийди билсе булар Россияга кетпей, хотя бы Корея, Японияга жол ачылат экен деп ойлодук да. Алар квота берет экен 3 000 кишилик. Биздики толбой калат экен ал. Анан ошону ойлондук, анан дагы ары кеттик. Эки тилди билсе Кыргызстанда да көп жумуш бар экенин үйрөндүк. Анан финансы грамотностун тактап койсок, өзүн эле жерде калганга аракет болот деп ушул ишти ишке ашырып баштадык. Тандалып алынган конуштарда баштапкы билимге үйрөткөн соң контейнерлерди башка конуштарга көчүрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ар бир конушка имарат куруп убара болбоо үчүн дал ушундай ыкма ойлонуп табылган. Ар бир курс 5 айга созулат. Билимин андан ары улантам дегендердин өз эрки дешет уюштуруучулар. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Кандай гана азаматтар өзүн гана ойлобостон Кыргызстанымын балдарынын келечегин ойлогон акылман кемеңгер жаштарыбыз көп болсо экен, иштериңерге албан ийгилик, ден соолук толгула. Ушундай иштерди карантинден кийин деле уланта берсе болчудай, колунда барлар. Бир эки нандан таштап турса муктаж болгондор үчүн жакшы болмок. Сонун, качан башталат? Өкмөт бийлик ушулардан да доля талап кылып олтурбай, жардам берип документ иштери болуп калса тездетип бергиле. Атаңа бар, энеңе бар, эртең кел дебей. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.